Çayın dayanır mı canım? İyi dayar, gel oltur. Çırağım, mende mындай ой пайда болду да. Gel. Эртең үйлөнгөнүбүзгө 10 жыл болот экен. Ошону досторубузду үйгө чакырып белгилеп койбойлу. Кандай дейсиң? Жок. Кереги жок асыл. Эмнеге? Эмне? Аларга 10 жылдан бери жашап жатабыз, бирок балалуу болгон жокпуз. Ошону жууп берейлик дейсиңби? Анын туура дечи. Бирок медалдын эки жагы бар. Балалуу болушпаса дагы ажырашып кетпей жашап жатышат дейт да. Чыныгы бири-бирин сүйөт экен дейт. Ооба, сыртынан ошентишет. А ичинен болсо, экөө эгер эки башка жакка турмуш куруп кетсе, экөө тең балалуу болушат эле дешет. Ошон үчүн кереги жок. Макул ханышам. Баары сен айткандай болсун. Мен кеттим. Асыл, токточу. Олтурсаң? Эмне болду жаным? Эмнеге омен кылдың? Эмнеге? Дасторконго, чайга да. Эмне деп сөз сүйлөдүң? Эч нерсе. О Кудай, ушул берген ырыскыңа шүгүр. Бизге эртерээк бала бере көр деп бата кылсаң болот эле го. Койчу жаным, шашып жатканда көнүм шатат боюнча эле да. Макул. Макул. Сен качан чыгасың? Мен шашпайраак чыгам. Эми сен мага бир кара тоок, 2 кило шакар, 5 кило ун, 2 тоголок чай алып кел. Баары жакшы болот кызым. Мына карабайсыңбы? Төлгө ташың да жакшы жагына түштү. Мынакей, уул бала түшүп атат. Буну Асыл билсе, мен такыр эле сыйлабай калат го. Ал ишенбейт. Кара тоок, сахар махардын буга эмне тиешеси бар дейм да? Ооба, ошону айтсаң. кыздарым, шаарга барасыңарбы? Ооба, Мени ала кеткилечи. кел отуруңуз. Рас болуп атып айланайын. Жакшы батамды берейин силерге. Бул майрам күлгө эмнеге келдиңер, кыздарым? Бардыгын туура айтат дегенден келгенбиз, апа. Эмнени билгиңер келди? Мен 10 жылдан бери балалуу боло албай жатам, ошонун себебин билейин деп келдик эле. Кызым, бул пендени Кудайга теңештирүү ширк болот. Чоң күнөө болот. Жардамды көз ачыктан эмес, Кудайдын өзүнөн сураш керек. Намаз окуп, дуба кылсаңар, Кудай сураганыңарды бүт берет, кыздарым. Бардык нерсе бир Кудайымдын каалоосу менен гана болот тура. Карабайсың балаңды аңкылдатпай. Мен сага биякта ойноп жатамбы? Мен бир жууп жатам бу жерде. Янды айтпайсың балдарга. Карашы. Эй, Нурбек, Нуртилек, бери келгиле бол. Эмне апа? Атаңдын башы. Мен сага баланы кара дебедим беле бия. Какта жүрөсүңөр? Тур караш баланы балбатыраак. Колуңарды жууп келгиле. Бала мен силе балесиңер. Атаңарды таппасыңар да.
Да, Кандай Чолпон? Сага эмне болчу опа? эмне болуптур мага? Билбейм. Акыркы күндөр менден качып калдың да. Жолугалык десем эч эле убактың жок. Жумуштан чыгып үйүңө карай шашасың. Марат, мен сенден качкан жокмун. Жумуш көп, үйдө болсо проблема көп дегендей. Анда анан жолугалы сенин проблемаларың чогуу чечели. Кандай дейсиң? Саламатсызбы Асыл Керимбекович? саламатчылык кандай? Жакшы. Үйдөгүлөр? Жакшы эле, рахмат. Шеф өзүндө? Ооба, өзүндө. Алло. Алло. Марат, мен иштейин, анан сүйлөшөбүз. Алло. Чолпон. Эки жыл сен мага иштеп берсең. Тамак ашың, кийим кечек. Анан калса күнүмдүк жашооң кандай болот, я? Кудайдын айтканындай болот, Эсенбек Кожоевич. Биринчи максат инимдин жанын сактап калыш. Мындан башка айламда жок болуп атат. Иниңдин операциясы канча күндөн кийин болот? 1 жум ичинде жазалыш керек экен. Чолпон. Ишиң чатак. Биз адам болгондон кийин бири-бирибизге жардам беришибиз керек. Эсенбек Кожоевич. Унчукпа. Ойлонгонго убактың болот. Акча сейфте турат. Даяр. Сен акчаны издейм деп убара болбогун. Кыйналба. Азыр жашоо ушундай. Билсең, сен үчүн бардык маселени чечкенге мен даярмын. Үй, машина баары болот. Болгону сенин сулуулугуң, жаштыгың керек мага. Сен бир гана меники болушуң керек, чырагым. Кааласаң, экинчи аялым болуп тий мага. Мен сени бакытка бөлөймүн. Мен сага көптөн бери айтайын деп жүргөм. Мына эми өзүң келдиң. Кечиресиз. Мен барайын анда. Чолпон. Документтериңди алып кет. Куттуктайм эже. 8 жумалык боюңуз бар экен. Эмне, кубанычта эмессизби? Үйдө 3 баламды бага албай атсам, кайсарыма кубанайын. Кичинекейиме эми оңай болду. Кудайым бала өрсө рызкысын кошо берет эже. Коркпой эле терей бериңиз. Күйөөм деле каршы болуп жатат. Алдырып эле салалычы сиңдим. Бул чоң күнөө да эже. Адам өлтүргөн менен барбар. Бир ооз күйөөңүз менен кеңешип көрүңүз. Болбосо алдыргандан башка жолдорун ойлонуштуралы. Кандай жолдору бар? Корголбай, бага бола тургандарга берели. Бөгөн ужинди чогуу кылалы. Сенин маселеңди ошол жерден чечебиз. Чогуу барабызбы же ошол жактан жолугабызбы? Аны шартка жараша байкаштырабыз. Бегайым
Каримовна. Ау. Моундай краскалар заказ кылышыбыз керек. Түгөнүп калды. Моундай. Анан моундайлардан да алышыбыз керек. Заказ кылып кое бергиле. Заказ бере берейин анда. Ооба. Асыл, Да жаным, сен өзүң делесиңби? ооба тынчылыкпы? Тынччылык эле, азыр барам. Сүйлөшүү сөздөр бар. Макул, күтөм. Аха. Азиза, билесиңби, бизге ким конокко келди? Ким келди? Асыл Керимбековичтин аялы. Да. Ички элчи эле таң калыштуу, эмне келди болду экен? Сен кайда? Мен азыр. Көрөйүнчү, менден эмнеси артык экенин. Мен каршы эмесмин. Окуй бер. Бирок мен сенин окуганыңда калар элем. Экөөбүз тең намаз окусак, балким перзент берер Кудайым. Макул, окуйм. Бирок азыр эмес. Асыл Керимбекович, мен сизден бирдеме сурайын дегем. Азыр өзүм барам. Аха, өзүмдү күтөм. Ким бул? Азиза, бизде иштеген кыз. Ким бул иштейт? Проект бөлүмүндө. Кечинде үйдөн эле сүйлөшсөк болмок да бул теманы. Менде бир үмүт пайда болуп, кечти күтө албадым. Асыл, баягы арак ичкен досторуңу жолотпой эле койчу. Мага жаккан жок. Эми алар кичинекейимден бери чогуу өскөн досторум, кантип кечирем. Алло, Кандайсың? жакшы? Үйдөсүңбү? Ооба. Анда эшигиңи ач, мен келдим. Азыр. Кандайсың? Кел жаркынай. Мен сага бир нерсе айтканы келдим. Асыл жокпу үйдө? Жок, ал кеч келет. Кир үйгө, үйдөн сүйлөшөлү. Атама акча тууралуу айттыңызбы? Айттым. Үйдө эле сатпасак, башка эч кандай айла жок дейт. Бул бизди көчөгө таштап, талаалап өзү ичип жүрө берет. Андан көрө өзүм эле табам. Атам бүгүн да ичип келди. Кызым, сен анча акчаны кайдан табасың? Жумуштан карыз алам. Анан иштеп кутулам. Апа, чай ичем. Келе кой балам, тур.
Директоруң дагы макул болор бекен кызым. ооба макул болот. Кудайга шүгүр. Жакшы адам экен. Аллах ыраазы болсун. Жакшы киши экен. Атамга компьютер алып бериңизчи. Каяктагы компьютер, Каяктагы компьютер? Күнүмүз тамакка араң жеткизип атса? Апаң да боюнда бар, төрөйүн деп атат. Чайыңарды ичип бүттүңөрбү? Тургула бөлмөңөргө баргыла. Сабаңарды жазгыла. Бас жүрүп кеттик. Абышка. Боюмдан алдырып күнөөгө аткандан көрө бага турган бирөөгө берип койсок кантет? Миң иштейби сен? Мен кантип бирөөгө баламды берип коеюн? Бирөөгө бериң келбейт. Анда эмнеге өлтүрүң келип атат? Өлтүрөм деген жерим жок. Кечээ доктурга көрүнгөнү баратканда боюңда болуп калса алдырып сал дебедиң беле? Боюңдан алдырып салган менен өлтүргөндүн кандай айырмасы бар? Мен аны жыргаганыман айтты дейсиңби? Өзүң көрүп турасың го. 3 балам эптеп багалабай атам. Эми 4-үнсүн төрөсөң. Ал тапканым 3кө эмес 4кө бөлүнөт да. Ай, бул деле сенин балаң да. Же бул баладан тамагыңды кызганып жатасыңбы? Калган балдарың жегенди бул деле жесин да. Мүмкүн бул бала бизди багаттыр. Бешиктеги баланын бек болорун ким билсин? Асыл, Угуп жатам. бүгүн жаркына келип кетти. Биздин балалуу болушубузга сунуш айтты. Кандай сунуш? Бир аял бар экен. Балалуу болгусу келбейт экен. Эгер ал баш тартса, баласынан силер багып албайсыңарбы дейт. Болбойт. Айтып өтө элекмин. Эң кызыгы биздин кошунабыз экен, Адылдын баласы экен. Тем более болбойт. Свет өчүр, уктайлы жаным. Асыл, Кудайдан бала сурабасаң, жасалма жол менен жасаталы десек да болбосоң. Бала өзүмдүн канымдан жаралыш керек. Жана жасалма жол менен эмес. Мен ата энеңдин сөзүн башка көтөрө албайм. Бу төрөбөгөн аялыңды кетирип башка аял ал. Сен жалгыз балам болсоң, сенден да туяк калыш керек да. Же болбосоң ата бабанын салты боюнча токол ал. 2 аялды бакканга кудуретиң жетет. Жок ата. Мен Бегайымды сүйөм. Анын жүрөгүн ооруткум келбейт. Балалуу болууга канча убакыт керек болсо, ошончо күтөм. Кагылайын уулум. 10 жылдан бери болбогон бала эми болмок беле. Андан көрө убакытты өткөрбөй иртелет. Балдарың да эртерээк чоңоет. Баланын рахаты аялдыкынан да таттуу болот. Биз да элге окшоп небери жытын жыттап калалы. Жок апа. Ата, мени кечиргиле. Мен Бегайым менен гана жашайм. Сөз бүттү. Сен мени кара. Сен өлгөндө ким көмөт? Артыңан бирөө курал окуйбу? Ошону ойлондуңбу? Мен сөзүмдү уктум. Болбосо бул жерге экинчи басып келбейбиз. Чолпон, эмне чалсам телефонду албайсың? Марат, мени өз жайыма койчу суранам. Менин проблемам чачтан көп болуп атат.
айтчы Чолпон, эмне болгон проблема? Мен сага жардам берем. Мен чечип берем. Жок, сен ал проблемамды чече албайсың. Чолпон, токточу. Жумушка шашып атам. Чолпон. Чолпон. Саламатсызбы Асыл Керимбекович? Саламатчылык. Эмне маанайыңсыз? Жакшы эле. Балким менин жардам керектир. Айта бер, тартынбай. Эч нерсе керек эмес Асыл байке. Ансыз да көп жардам бердиңиз. Ассаламу алейкум, Эсенбек кожоевич. Алейкум ассалам. Саламатсызбы? Саламатчылык. Эсен кожоевич, сиз менен могу проект боюнча макулдашайын деп аткан болчумун. Тактайбыз азыр. Кир. Көтөрбөйсүңбү? Эй, жигиттер. Көтөр бутуна карма. Кое бергилей. Эмне болуп атасың, эй? Чары. Жүрөгүмө жеткизем. Жок байке. Жүр. Жок. Олтур бас кеттик. Таанысыңбы буларды? Жок байке. Жумуштан чыккан болчумун. Кайда иштейсиң? Кафеде официантка болуп иштейм. Экинчи иштебейсиң. Токтой. Токто. Эмнеге чакырдыңыз Асыл Керимбекович? Мону алып кой. Бул эмне? Бул кошумча айлык. Жок, керек эмес Асыл Керимбекович. Жок, сен жаман ойлого. Сенден мага эч нерсе керек эмес. Болгону ай сайын 5000 сомдон кошумча айлык алып турасың. Менден сага ошол жардам болсун. Рахмат. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Эсенбек кожоевич өзүндөбү? Ооба, өзүндө. Бирок бош эмес эле отуруп турасызбы? Макул. Сизге чайбы же кофеби? Рахмат, кереги жок. Рөхсат, Асыл Керимбекович. Жакшы, Азиза. Уже бүтүп койдуңарбы, э? Албетте, Асыл Керимбекович. Азаматсыңар кыздар. Муну мен шеф менен бир сыра карап чыгам. А силер болсо могу проекттин аягына чыккыла. Макулбу? Биринчи проектти белгилеп, бүгүн чогуу жын кылсак кантет, шеф? Экөөнү чогуу белгилебейлиби? Макул, сиз айткандай болсун, Асыл Керимбекович. Түшүнгөнүңө рахмат. Мейлиңиз. Алло, да жаным. Саат 5-терге койдойм. Макул, сүйлөштүк. Эмне болду? Тынччылыкпы? Асыл Керимбекович проект өткөрбөдүбү? Өттү. Бул экинчиси. Жакшы болгон турбайбы? Анан Кечинде чогуу жын кылалы десем, көнбөдү. эми үй бүлөсү бар киши үйүнө баш керек да кечинде. Баласы жок үй мазар, балалуу үй базар дейт. Төрөбөгөн аялын башына тартабы? Өзү болсо балалуу болууга 2 көзү 4. Сүйүү да, Азиза. Сүйүү. Ал баары бир менин асылым болот. Мен ага 8ден 8 төрөп берем. Азиз эже, сизди Эсенбек кожоевич чакырып атат. Азыр. Бар эми кечикпей. Эмнеге чакырды болду экен? Эмнеге чакырмак эле. Дагы зерейип кетсе керек да. $10.000. О,
ооба балам. Анын барын кантип кутулат анан? Ушундайда колумда жок болгонун карабайсызбы? Кантип кайдан тапсак экен? Марат байке, доллар эмес сом болгондо табат элеңиз да, Ооба. Кызым, бар сен үйгө кирип турчу. Эми балам, Кудайдын айтканы бардыр. Менин доллар кайдан табам? Кимден сурасам экен? Эмнеси болсо дагы энимди сактап калышым керек. Сен акчаны издейм деп убара болбогун. Азыр жашоо ушундай. Балким менин жардам керектир. Айта бер тартынбай. Уят деген болуш керек да. Асылбай кеңден кайра сурай бересиңби? Ансыз да ай сайын акчалай жардам берип жатат. Жумушка да орноштурду. Шайтанды укпагын. Өзү жардам берем деп жаткандан кийин уялбай эле сурай бер. Ал Алланын ыраазычылыгы үчүн жардам берет. Андан көрө Эсен Кожоевичке макул бол. Сенен эмне кетмегиле? Саматта баары чечилет. Үй, машина да алып берет. Азыр жашоо ушундай. Жок, андай ишке барба. Намыс өлүмдөн артык. Үнөөгө батасың. Кудайдан жардам сура. Себепкер табылат. Эсен Кожоевичке кир. Башкалардан сураганча кеч болуп калат. Бир тууган энеңди өлүмдөн куткарып кал. Кандай болду? Жакшы элеби деги? Жакшы. Операция ийгиликтүү аяктады. Рахмат байке. Рахмат сизге, доктор. Колуңузга береке. Эчтекемес. Аллах ыраазы болсун сизге. Мындан аркысын жакшы карагыла. Макулбу? Рахмат, алдыңа кетейин. Биз эмне кылалык, доктор? Күтүп тургула. Мен азыр. Макул. Келчи мага. Садагың болоюңдар. Кудайга шүгүр, жакшы болуп калыптыр. Апа, мен анда жумушка кеттим. Макул, Мейлиңиздер, бара жакшы койгула. Мейли, жакшы бара койгула. Жакшы болду, Дагы орус кармап калдыбы? Азыр 1 мүнөт. Байке, бошсузбу? Бошмун, кел отур. Каяка? Марат. Кой отур, мен жеткирип коем. Рахмат, Марат. Мен жумуштан 1 саатка эле суранып келгем, кечигип атам. Чолпон. Марат, мага убактымды коротпой эле кой. Мындан ары биз жолугуша албайбыз. Кечир мени. Чолпон. Чолпон. Кая тургула. Асманда учкан пароход, сууда сүзгөн самолет. Сүйгөнүм сени эстесем, көзүмдөн агат шилекей дептир. Телефон. Келгиле ресторанда. Алып коелу. Кудайым бизге жакшылык берсин. Достугубуз үзүлбөсүн, Келгиле алдыга. Кана, алгылачы. Мен Аяшка өз колум менен закуска узатып коеюнчу. Кел, Аяш. Жок, мен албайм. Намаз окуган жатам. Охо. Аяш катуу кеткен го.
Кечирип кой. Туура кыласың бирок. Эми аяштар, силер өзүңөрчө олтуруп кужу болуп тургула. Бирден тамек тартып келели. Мурат, кетпейлиби? Жаным шашпачы, кетебиз да. Жүргүлө достор, бирден тамек тартып келели достор, Отуруп тургула жаным, Жүрбөйсүң дос. Чекпейм. Анда карап алчу болуп тур. Карышкырга койгай тартты, Ошону айтсаң. Өзүнөн көрсүн. Досум, сенде бир сөз бар. Бирок көңүлүң албай ук. Айта бер досум, угуп жатам. Өткөндө айылга бардым. Аяш атама жолуктум. Сага бир аз капа болгондой го. Жүрбөйсүзбү? Шаарга барып, Асылдын жанына жүрүп келбейсизби десем, барганда аныкын эмне кылат элем? Же жыттарга неберем жок деди. Досум, атаны капа кылбай батасын алыш керек. Балким төшөк жаңыртарсың. Башка темадан сүйлөшпөйлү. Пайдасы жок анан сасык саясат сүйлөшөлү. Силер мени баары бир түшүнбөйсүңөр. Мен сени аябай жакшы түшүнөм. Бегайым экөөңөр бири-бириңерди сүйөсүңөр. Мен Даячты сыйлайм. Базар жок. Жакшы аял. Бирок кыргызда туяк калтыруу деген философия бар да, досум. Мурат досум сага күйүп айтып атат. Аяш токул алганга баары бир көнбөйт. Аяштар күтүп калды окшойт. Жүргүлө. Жүр кеттик. Бесполезно. Кое бериңиз. Мен сени жакшы көрөм. Чырагым. Эсенбек кожоевич, өзүңүзгө келиңиз. Сага канча акча керек? Айтчы. Мен сен үчүн бардыгына даярмын. Бардык нерсени акча гана чечпейт. Кечирип коюңуз мени. Чолпон. Кечирип койчу мени. Операцияга акчаны кайдан таптың? Ордуна эч нерсе сурабаган адамгерчиликтүү адамдардан. Мына бул жигит бир гана мени сүйүш керек. Шеф, сиз айткан чымчыкты алып келдик. Алып келгиле. Алып киргиле. Эсенбек кожоевич. Эсенбек бай кете берсең болот бул жерде. Коркпо чырагым. Баары жакшы болот. Жардам бергиле. Ким бар? Бул жерде сен экөөбүздөн башка эч ким жок.
каршылык көрсөтүү бейпайда. Мен жетем дегенге жетем. Арызданчу болсоң үй бүлөң менен кошо жок кылам. Тур мына. Отур. тийбеңизчи, кудайга ыраазычылык үчүн байке. Эгерде байкеңди капа кылсаң, мен сырттагы жигиттерди жардамга чакырууга муктаж болом. Сиздин деле мендей кызыңыз бардыр байке. Чыгарма үнүңдү. Мен эми артка кайта албайм. Чырагым, өзүм алым жетпей калды. Бас жагыңды болду. Эми бул кыздын келечеги эмне болор экен я? Муну тагдыр дейт. Тагдырга баарыбыз баш ийишибиз керек. Шеф далай кыздардын убалына калды да. Ал сенин проблемаң эмес. Жөнчү Марат, тойдон кийин деп сүйлөшпөдүк беле? Макул жаным. Окуну бүтөлү. Иштейли. Канча болсо да күтөм. Асыл Керимбекович, Мына, бул эмне? бул сен сураган акча. Рахмат байке. Бул кылган жакшылыктарыңызды кантип кайтарар экенмин? Сенден кайтпаса Кудайдан кайтар. Сизди Кудай колдосун. Айтканың келсин. Асыл байке. Мен сизге уул төрөп бергим келет. Мени кечириңиз. Ай, чай ичип чыкпайсыңбы? Жок, шаршатам. Пап, андан көрө акча бериңизчи. Мынаки. Азыраак эле бербейсиңби? Жаман үйрөтпөй. Мейли, кененирээк жүрсүн. Жакшылап ойлонуп көрөрсүң. Азыр жумуш табыш кыйын. Ойлондум, кабатыр албаңыз. Албетте. Менин сунушума көнгөнүңдө баары жакшы болмок. Өкүнүштүү. Чолпон, бухгалтерияга кире кетчи. Мен сага премия дайындатып койдум беле. Рахмат, керек эмес. Саламатсызбы, Асыл Керимбекович? Саламатчылык. Сиз Ооба. Мен убактылуу. Чолпондун ордуна жаңы жумушчу табылгыча иштей турган болдум.
Чолпон кайда? Өз эрки менен бошоп кетти. Шеф өзүндөбү? Жок, мэрияга кетти эле. Саламатсызбы, Асыл Керимбекович? Кандайсың, Азиза? Жакшы. Экинчи проектти даярдап койдук. Охо. Азаматсыңар. Сиз берген убадаңызды унуткан жоксузбу? Албетте унуткан жокмун. Алло, Да, Жаркынай. Бегайым бүгүн жолго алчы. Эмне маанайың жок? Дагы аборт кылдыңбы? Ооба, дагы айласыздан күнөө иш кылдым. Кудайым мени кечирсин. Бала бирөөгө кор, бирөөгө зар деп бекер айтылбайт экен да. Бүгүн жумуштан кийин кафеге баралы, макулбу? Макул. Ошентип элечи. Мейли, кечинде жолугабыз. Сиз дагы бир нерсени унутупсуз, Асыл Керимбекович. Эмнени? Бүгүн менин туулган күнүм. Кечирип койчу. Такыр унутуп калыптым. Куттуктайм. Рахмат. Айтып койсоң болмок, белек даярдап коймокмун. Асыл байке, сиз өзүңүз мен үчүн чоң белексиз. Бегайым! Бегайым! Бегайым, Бегайым, токтосоң? Кел ачкычты, мен айдайын. Эми жакшы тургула апа. Менден кабатыр Мен сага албаңыз. ишенем. Баары жакшы болот. Сен да кабатырланба. Биз ойлобой эле өз убакытыңды кыла бер. Эжеке качан келесиз? Келем тез эле. Өзүң дабайла, макулбу? Макул эжеке. Мен сизди сагынам. Алтындарым, мен да силерди сагынам. Жакшы калыңыз апа. Макул кызым, аман жүрө кой. Амин. Багың ачылсын кызым. Амин. Жакшы калгыла. Жакшы бара кой. Жакшы амаңыздар.
эмне болду? Байке. Бул кызды мага бересизби? Мен жеткизип коеюн. Бул жигитти тааныйсың? ооба тааныйм. Таанийт. Сизге байке, чоң рахмат. Кеттик Чолпон. Рахмат. Жүрө кой. Азыр кечирип кой. 5 мүнөт. Чолпон, машина даяр болду, кеттикпи? Ушул аскадан өзүмдү таштап өлгүм келип атат. Бирок апам менен инимди, ажайып кооз жерди, мага жардам кылган жакшы адамдарды таштап кете албай атам. А менчи? Же мен сага татыктуу эмесминби? Жок, Марат. Сага мен татыктуу эмесмин. Эгер кечире алсаң кечир. Сени кантип кечирбейин? Бир нерсени эч качан унутпа, Чолпон. Мен сени сүйөм. Мен сени канча керек болсо, ошончо күтөм. Кайгырып өрбө, подружка. Ал баары бир кайтып келет сага. Келбейт. Келсе бир жумадан бери келет эле го. Мен аны келбегидей кылып урушуп салдым окшойт. Айзизанын башын ойлантып койгонбу окутуп. Болбосо асыл андайга бармак эмес. Айлантпай этпейли. Төрөгөн аялдын эмне кереги бар ага? Андай дебе. Ал баары бир сени сүйөт, Бегайым. Ошол сүйүүдөн башка эмне бактым бар эле. Эми ал дагы жок. Кечирип эле койсоң болмок. Эми эркекти анча мынча боло берет да. Меникинде болбогонуна сүйүнсөң. Көз жумуп коюп, көрмөксөн болуп коюп жүрөм го. Андан ажырашып башкасына тийгенде ал деле ошол да. Мен анта албайт экенмин да. Ай. Эмне эле туздалган бадыран жеп калгансың? Барбы? Ой, эртең мени өзүңө тарт. Эмне маанайыңыз сөз, Асыл Керимбекович?
Жөн эле чарчадым. Андай болсо бүгүн жумуштан кийин бир жерге барып тамактаналы, Азиза, мени жайыма койчу суранам. Биздин ортобузда эч качан эч нерсе болбойт. Мен сени эч качан сүйө албайм. Түшүнчү? Мен бир гана аялды сүйөм. эже, сиз жасап берген банттын таасири тийбей жатат ага. Акырындап таасир берет. Сабыр кыл. Тезирээк баш ийдирип бериңиз. Мен жакшы төлөп берем. Эй! Анда ал бала ооруп калбайбы? Сага оорукчан күйөөнүн эмне кереги бар? Мага үйлөнгөндөн кийин кара жазыла турган кылып бериңиз анда. Анда ал кетип калат. Кете албайт. Ал учурда ортобузда бала болот. Кызым-ай, кызым. Сен өзүңдү дагы, мени дагы күнөөгө батырбай, башка эле турмуш издебейсиңби? Бирөөнүн үй бүлөсүн бузуп, бактылуу боло албайсың баары бир. Эгер сен ошол баланы чындап сүйсөң, анда ага бакыт гана тиле. Бишкекке барып келишиң керек, асыл. Качан, Эсенбек Кожоевич? Эртең. Жарайт. Мен сизден бир нерсени сурайын деген болчумун. Сура. Чолпон эмнеге жумуштан кетти? Инисинин операциясына сен акча таап бердиңби? Ооба, мен. Ошол карзынан кутулайын деп көп акча төлөй турган жумуш издеп кетти. Болбой калбадыбы? Так. Алып берип койбодуңбу? Молодец. Болбосо кирбейт эле. Асыл көрдү өзү. Пастак болуп калбадыбы? Койчу. Маска өзүң билесиң да. Андан Бул көрөт, жаңы келгиле үйрөнчүк неме. Кел, Утулуп куй берип андан. койбосоң да болбойт. Өзү бу Билард менен үйрөнгөн. Дагы мен менен интерес ойношом дейт. Кел досум. Жакшы барып кел. Бар бололу, бир бололу. Рахмат, достор. Кана алдык. Досум. Аяш менен коштоштуңбу? Жок. Жарашкыла досум. Сен баары башкага барбайсың. Эми досум, сен эркексиң да. Мындай жаным панымды эркелетип, кичине көңүлүн алып алдап койду.
Чынын айтсам өзү ишенбей койду. Эч нерсе болбосо мен эмне үчүн кечирим сурашым керек? Эркек болгоның үчүн кечирим сурашың керек. Биз Мурат экөөбүз кечирим сурай берип көнүп калганбыз уже. Кой. Ушу үчүн ичели. Келгиле дагы бирден. Кокус мени сурап келсе, ушул катты берип кой деди эле. Мейлиңиз анда, жакшы туруңуз. Кое тур балам. Ай адилетинен алып чыкчы. Байкеңе нанос тийгизелик. Бишкектеги дарегин билбейсиз? Жок, билбейт экенмин. Жетип алдым деп чалды эле, андан кийин чалган жок. Келиңиз, нанос тийиңиз. Келе кой. Рахмат. Нандан ал. Кечиресиң балам. Жаңынан ала элек элек. Кой, жөн эле койчу. Мону алып коюңуз. Бишкектен келгенде да жардам берем. балам. Атасынын кызы менен дагы, биз менен дагы иши болбой жүрөт. Ал киши кайсыл жерде иштеп атат азыр? Ал тиги стройкада. Асыл байке, мен сизди сүйөм. Ачык айтканым үчүн кечирим сурайм. Мен сиздей адамга уул белек кылгым келген. Анткени менин баламдын атасы сиздей киши болушун каалагам. Үй бүлөгө жоопкерчиликтүү, балдарга камкор ата болушуңузду жакшы билем. А менин атам болсо, бизди татыктуу бага албай кор кылып, өзү болсо ар кайсы аялдар менен көңүл ачып жүрөт. Чаласына мас болуп келип апамды сабайт. Мен сиз менен коштошпой кетип калганым үчүн кечирим сурайм. Анткени сиздин бетиңизди карай албайт болчумун. Эсенбек Кожоевич зордукка салып, тагдырымды талкалады. Арыздансаң үй бүлөңдү кошо жок кылам деди. Корктум. Анткени бул заман акчалуулардын заманы болуп калбадыбы? Баары акчанын кулу болуп, акчага сатылып калышты. Адилеттүүлүк жок. Сиздей асыл адамдардын бар болгон үчүн Аллах Таала жерде астын үстүн кылып жибербей сактап турат деп ойлойм. Сиздин жакшылыгыңызды эч качан унутпайм. Аман болсом кайтарармын. Асыл, Мен кандай акмактар менен иштешип жатканымды билбеген экенмин да, акмак. сага эмне болду? Түшүндүрчү. Сен Бишкекке кетпедиң беле? Мен сенде иштебейм экинчи. Жөнөтө бер башкасын. Күнөөсү жок, жап-жаш кыздын тагдырына эмне балта чаптың, акмак? Ал сага ким болот? Ал адам, а сен малсың. Эй, абайла жигит. Мен сени кечиргендей болоюн. А мен сенден кечирим сурабаймын. Асыл Керимбекович. Асылды жазалаш керек. Анда шеф, үтүктөп салалыбы? Жок. Үтүктүн кереги жок. Тескерисинче, анын тагдырына бырыш салыш керек. Бырыш? Ошондо менин алдымда кечирим сурап келет. Эгерде кечирим сурап келбесечи? Анда көзүн тазалаш керек. Азиза?
Мен карабайым жашарамын жылында. Жаш кыздарды жакшы көрөм чынында. Ишенбесең ачып кара көз. Эч агы жок чачтарымдын кылында. Эй, ак буурадан аккан суу арак болуп калсачы. Жанындагы чөптөрү салат болуп калсачы. Кел тартып жиберелик. Давай. Алтыным. Эй, алтыным эле дейсиң. Алтыныңа качан алтын сепичке алып бересиң? Алып берем мен. Эртең айлык дейсин, алып берем. Эркекчеби? Эркекче. Жаркынбек бир сыйлайт. Сен эркек менен сыймыктанам мен. Сен эркек менен үй бүлөңдө сыймыктанат. Сен кимсиң? Менби? Ооба сен. Бери кабас. Кой берди атам. Зың кой берди атам. Кандай ишиң бар сен? Бирөөнү билесиң мен эле. Үй бүлөнү багуу кимдин милдети? Мамлекеттен. Жок, тура эмес. Үй бүлөнү багуу эркектин милдети. Сага окшогон эркектердин айынан канча деген аялдар кор болуп жүрүшөт. Канча деген балдар тирүүлөй жетим калышты. Мончотой кызымдын тагдырына балта чабылды, акмак. Түшүндүңбү? Эмне болду жаным? Эмне болду? Тур сен ары. Ну ладно, всем пока. Гуля, О, эртең Айбектин туулган күнү. Келбей койбо дагы. албетте барам. Я же его обожаю. Айка, звачки берчи. Өзүм жутам калбасын дагы. Өбүш учурашпасаң билинбейт деле. Гуля, пока. Гүлдана кайда? Ал классташынын туулган күнүнө кеткен. Күндүз барсын дебедим беле, барчу жерине. Ой, күндүз эле кеткен. Кечип жатат го, келип калаар эми. Мына Гуля эжем келди. Всем приветики. Тамак ичесиңби? Жок, токмун. Мен өзүмдө болом. Тарбия ала кызыңды. Айтып эле жатам. Мындай жашында катуураак айткандан да коркот экенсиң. Эсен Кожоевич, сизден сураныч, асылга тийбеңиз. Ал чынчыл, өз ишин мыкты билген адис. Андай адистер коомубузга керек. Ошондойбу? Эгер тийсемчи? Эгерде тийсеңиз, биринчиден, мен Боря экөөңөр сүйлөшкөн бардык сөздөрдү уктум. Айтчу жерлерге айтып коюшум мүмкүн. Экинчиденчи? Экинчиден, сиз менден айрылып калышыңыз мүмкүн. Да, шеф. Боря, пландар өзгөрдү. Токтотуңдар. Все, отбой. Түшүнүктүү, шеф. Макул. Шеф эмне дейт? Отбой дейт.
Да, Бул мен Азиза. Азиза? Ооба, мен. Угуп жатам. Сен менен жолугушуп сүйлөшөйүн дедим эле. Качан? Эртең обедте. Хорошо. Кыздын акыбалы кандай? Азырынча жакшы эле. Бирок көп суроо берип тынчын албаңыздар. Эс алыш керек. Сен үйгө кир. Бара кой. Макул апа. Саламатта калыңыз. Жакшы барыңыздар. Бул кандай жолгон эми? Бул жерде группа ойзордукта болгон. А кимдер? Бирге окуган классташтары. Бирге олтурушкан, бирге ичишкен, андан ары Мен аларды түрмөдө чиритем. Акмактар десе. андай болсо арызыңызды жазыңыз. Кудайдын ыраазычылыгы үчүн тийбей эле коюңузчу байке, суранам. Сиздин да мендей кызыңыз бардыр байке. Байке. Мына ушундай бегайым. Мен сага болгон чындыкты айттым. Кечир мени. Сени Кудай кечирсин. Рахмат мойнуңа алып койгонуңа. Ар бир аял бактылуу болууну каалайт. Тилекке каршы ал бакыт баарына эле буйрубайт тура. Сен эч качан үмүтүңдү үзбө, Азиза. Ар бир адам бактылуу болууга укуктуу. Болгону жараткандын мыйзамы менен гана жашаш керек экен. Мен аны Кудайым бизге бала белек кылгандан кийин гана түшүндүм. Куттуктайм бегайым. Бул деген чыныгы аялдык бакыт. Рахмат. Сага да аялдык бакыт каалаймын. Рахмат. Эгерде уруксат берсең, асылга өзүм сүйүнчүлөйүн. Макул.
жаз кылган, тамчылардан көл курган, эрдиктерге азырган о арузат. Ансыз өтпөйт күндөр ай, ансыз өспөйт гүлдөр ай, бардык башат сенден о арузат. Торго аял бактысын, тартуу кылбыт барысын, өмүрдүн шериги билиги ал. Ал үчүн жан аяба, мерим берген барына, түбөлүк түркүгүн